Assalamu alaikum, kadırman telegörücüler, hurmatlı görmandar. Kırgız Respublikası'nın prezidentinin jarlığına ılayık, eletterdi, aymaktardı önüktürü jılının alkağında ötüp jatkan jekele elet madaniyatın emes, jalpı bütündöy kırgız elinin kaada saltın, murasın, nark nasilin biyik tutkan Respublikalık Şair Apalar Telefestivalinin 3-cü aylampasının 3-cü çıkarılışına hoş geldiniz. Биз элибиз үчүн, жалпы өлкө үчүн, мамлекет үчүн маданият жактан азык болобуз деп белди бекем бууп, коомдук биринчи канал Маданият Тарых телеканалында шайыр апалардын республикалык деңгээлде өтүп жаткан фестивалына ат салышып турган чагы. Мурда билесиздер, өткөнкү экинчи чыгарылышта Ысык Атадан келген апалардан эстафетаны өз колуна алып, азыр эки эмес, үч ашуу, төрт ашуу ашып келген Чоң Алайдан келген апаларды сиздердин кол чабууңуздар менен сахнага чакырабыз. Чоң Алай деген сөздү укканда же болбосо эле жалпы ушул ысымды райондун атын эске алганда сөзсүз түрдө кыргызстан көнөрбөс мурасы, аруулук, бийиктик, чыныгы кыргызстан нарк насили эсиңе келет. Ар бир кыргызстан айылы болобу, району болобу, ар бир аймак болобу, кичинекей бир тамыр деп алсак, дал ошол тамырлар бириге отуруп, бүтүндөй кыргызстан деген бир чоң даракты түзөт экен. Ар бир тамыры кенен жайсын элибизге, жерибизге ар убакта апалардын ак батасы менен өсөлү, өнөлү деген ниетте программабызды баштайбыз. Thank you.
Амансыздар бапа? Кел, арба кызым. Жакшы отурасыздарбы? Оо. Өзүң эмне балаңды жетектеп эле? Эмне? Бул баламдын башы чачтары түшүп эле эме болуп жатат. Доктурга алып барып дары-дармек берсем деле болбоду. Кайненем эмчи домчу кемпир бар, ошо алып барып көрсөтүп кел деп жөнөттү. Айланайын. Эме болгон турбайбы? Жиги ажыраптыр да. Жиги ажыраптыр да. Канча болду? Канча айлык болду? 22 күн болду. 40 үстүндө ушу жиги ажыраганды 40 үстүндө эмдейт дейт айланайын. Эме болуп тур, жиги ажыраптыр да. Сөөктөр сөөктөргө жетишпей калат да. Анан 40 үстүндө эме кыса, сөөк кателикте эми эм болот. Ошентип анан жакшы болуп калат айланайын. Мен буга нукту тигип беремин. Бисмилла рахмани рахим. Эмчилерим эңкейип мага калды. Аллахым өзү колдосун. Умайне батмазуралар колдосун. Эмдегеним эм болсун. Мына айланайын. Мынаны узунураак коюп койгонумдун себеби азыр кысына чак экен. Анан буну эме кыласың? Утуру чоңойгон сайын мындай кылып жылдырып тиге бересиң да, анан чоң эме болуп калат. Ушу бул чачтары түшүп деле дагы көрүп берсеңиз, чачтарыга деле дары дармектен деле таасири болбоду. Ушуну деле көрүп бересизби? Быжы болуптур. Быжы болгондо буу. Быжы болуптур ооба. Муну деле кайтарганга менин авышкам бар эле, ошол кайтарып койсо. Авышканыз кеми кечкен эле, ошону айтып чакырам. Авышка. Келиңиз ата, амансызбы? Келиңерби? Кел авышка. Күндөгө эле көрүнмүш адатың, мынаны эмдеп берет экенсиң, быжысыны кайтарып берет экенсиң. Бул быжы болуп калган турбайбы, кармай тур. Буну кыргыздын ырымы боюнча быжы менен кесиш керек эле. Эми көмөчүң барбы байбиче? Көмөч кеселик. Ырымыны кылса жакшы болуп калат. Илгерки эми ушинтип балдарды багып келгенбиз. Буну сен бала чакаң менен өзүң же баланы жерге койбой. Бисмилла рахмани рахим. Эмибиз эм келсин. Буларды силер жегиле. Силердин жакшы патаңар тийсин. Мейли. Мына келеми кишини эмдеп коеюн. Ушканын тапкан эмесин мыкчыма кылып жеп коебуз. Эми доң ушул эмиш. Ата, бул коюлган чачыга тийбеңиз. Кайнатам таятабызга коюп берген. Макул, мен муну түшүндүм. Түшүндүм. Муну карын чачты коет. Бул карын чачты курсак ачпасын. Төбөсү көрүнгөн бактылуу жакшы адамдардан болсун деп койгон турбайбы? Жакшы. Жакшы кылыптыр. Бул энчи алып келет экенсиң да таятасынан. Энчилүү болот экен. Эркек балага тай берет. Ал тайды ат кылып минип балаң атактан туу балдардан болот. Кызга саан уй берет. Уюну саап бала чакасын багат. Не балам? Рахмат сиздерге. Балаң бактылуу болсун, өмүрү узун болсун. Пайгамбар патасын берсин, хан тактысын берсин. Бийик-бийик даражаларга жетсин. Уулуңдан урмат, кызыңдан кызмат көргөн бактылуу балдардан болгула. Оймин. Бактылуу болсун балаң айланайын. Рахмат. Чоңалайдан келген апалар токмоктон келгендей эле бат эле биринчи бөлүктү соңуна жеткиришти. Бул дагы бир апалардын канчалык тез ошончолук сахнада өзүн эркин алып жүрүүсү болсо керек деп ойлоп атабыз. Бирок азыр биздин ой пикирибиздин баардыгын 180 градуска өзгөртө турчу бул эксперттик курам да кесек. Келиңиздер, кайсы белгини көтөрөсүздөр апаларга? Коломто, ийик, коломто, коломто жана коломто. Жалгыз гана бир эксперт бар, ийик көтөргөн. Абдан сонун бул күндө кыргызымдын өлкөсү жаркырап турат, эки кулак табышканын алтын сөйкөсү деген кандай дейсиңер? Анан көрбөйт деп билбейт деп бул жакта отурган кишилерди ойлобош керек да. Шашып кеткен окшойт. Анан жанагы жеке номерди, жеке номерде эми бул ырчыларды айтар. Менин оюмда комус менен аккордеон коштой албай койду да үн үч бөлөк болду. Же ырдаган киши дарот коргондон ушул жака чейин ырдап келип үнүн кардыктырып алган. Ушул жерде алып келгенде баарыңар эле ырым жырымдарды алып келипсиңер да. Деги каада салт жок бүгүн.
кечөө да болгон жок, бүгүн да жок. Каада салт менен асыр эле айткан мен ырымдын экөөнүн ортосунда чоң нерсе бар. Сиз бүгүн баланы эң жакшы балага кылган ырымыңар. Ырым жөнүндө эгер тема болсо, бул абдан эле жакшы. Бирок ырым жырымга баланын чачын алып, ошол эме болгонун, быжы болгонун көрсөтүп, ыйлап алган бир жакшы баланы өзүнө алып келипсиңер. Бул силерге плюс алып келди. Бир мындай эле бир упайды кошуп берет ошо баланы көтөрүп чыкканыңар. Анан жанагы кыргызстан кайсы бурчу болсо, жети дубанда тең нанды кийгизет. Эми силер кичине бир нанды күлчө жасап туруп, баланы башын ылайык кылып, анан медицинада дагы, илимде дагы баягы нанды жылуу алып келип туруп, баланын башына ырымдап кийгизип коет. Силер жакта бычак менен кезет экен, аны бөлүп жеп алабыз дедиңер, андай эмес. Жебейсиңер аны эч качан. Жалай тарапта жесе да өзү негизи бар бунун эрежеси. Баланын башына күлчөдө өзүнө ырым кылып кийгизип, бир пас жылуулугун өткүзүш керек. Ысык нанды басат быжыга, туурабы? Жол болуп кеткен жолун тоссун деген эмеси бар да. Андан кийин ал нанды баланын бешигине салып коесуңар. Анан учур келгенде эми кыргыз ардекен жей берет экен деп сахнага көп мындай санитариядагы анан бир чет мамлекетке көргүзө турган нерселерге этият болгула. Мен балдар дарыгери болгон соң ушул баланын жана репетициясынан да көрдүм эле. Ушунчалык жакшынакай токтоо тынч бала экен, силердин силер менен кошо ойногон ушул бала үчүн эле мен эң жакшы деген баа бердим. Рахмат. Ал музыканттан да көп болот да, музыкант аябай тың болуш керек. Бул жерден жана музыкалар жана ырдаганда жакшы темп бере албай атат, анын баарын байкап атабыз. Же бул жерден ала койдуңарбы деп да ойлоп атам музыкант, алайдан таппай атып ар кандай ой кетет экен. Анан ошо алыстан келгенге жараша жакшы даярданып келсеңер болмок, бирок жакшы эле. Алтыкы балаңыздар чындыгында бала деген периште да, ушу балаңар көтөрүп кетти. Чоң рахмат сиздерге. Эмесе урматтуу апалар, бизде жогоруда айтып кеткендей энелердин элеги деген рубрикабыз бар. Келиңиз Бүбайша апа, кезекти сиздерге суралы. Эң бир жакшы сөз айтты го Алайдан келип деп. Алайды көрбөй канчадан бери биз суктанып жүрөбүз. Бир көрсөкпү, Алайдын таза суусун ичсекпи, абасын жутсакпы деп. Эгерде аяктан табылбайса, музыкант ушул жерге келип өзөр косуп тиштеп табышса болмок экен. Кандай дейсиңер? Бышырбай келген оокат дайыма кыйынчылыкка салат да. Бышырбай бышпай калыптыр кичине. Жана ырчынын үнү аябай сонун экен. Кыздын үнү сонун калды же музыкант коштой албай калды, үнү укмуш жакшы экен. Хордон болсо бир топ эле жаңылып калышты. Бирин бири уга албай кетип атат. Анан калгандарындай улам барган сайын өнөрлөрү чыгат болуш керек, дагы чоң даярдык көрөт болуш керек. Кур кетирбей ар бир нерсени сөздү өз кезегинде айтпаса атасы өлөт дейт экен, темирди кызуусунда чап дейт экен. Мынакей эксперттерге кошумча байкоочу кеңеш деп аталган энелердин элеги дагы өз кезегинде кур кетпестен жакшы бир ойлор, пикирлерин айтып калышты. Бизде кошумча студияда Эрмек аттуу кесиптешим иш алып барат, андан тышкары атайын кесиптештерибиз барып чоң алайдан репортаждарды даярдап келген. Ага дагы сиздердин көңүлүңүздөрдү бурабыз. Ата билек болсо эне жүрөк дейт. Энелерибиздин жүрөгүндө ар дайым тынчтык, сүйүү, мээрим гана орун алсын деп программабызды улантабыз. Кадырман телекөрүүчүлөр, эскерте кетчү нерсе, сиздер көрүп жаткан Маданият тарых телеканалы республикалык Шайыр апалар телефестивалынын 3-чү айлампасы, 3-чү бөлүк. Мына ушул 3-чү бөлүктө өз өнөрлөрүн тартуулап жаткан апаларыбыз Чоң Алай районунан келген Чоң Алай айымдары этно фольклордук топ. Кутман, кечиңиздер менен кош келипсиздер. Кошумча студиябызда мына ушул апаларыбызды колдоп келген меймандар менен маек курабыз. Алгачкы суроо сизге болсун. Саадат апа, айтсаңыз, ушул апаларга администрация тарабынан кандай колдоолорду көрсөтүп келесиздер? Ушул негизинен эле бул теледолбоор биздин унутта калаткан бара жаткан өрп адатыбызды, каада салтыбызды, улуттук кийимдерибизди даңазалаганга, бизден кийинки муундарга өткөрүп берүүдө бир чоң өзгөчө мааниги деп ойлойм. Эң туура айтасыз. Кийинки сурообуз Дауыт аба сизге болсун. Айтсаңыз, мына ушул жогоруда дагы сиз жакшы баса белгилеп өттүңүз. Бул долбоордун негизги максаты өзүңүз билгендей эле ошо ата бабабыздан келаткан салтты кийинки муунга улантып берүү. Анан ушул долбоор сиздин оюңуз боюнча, өзүңүздүн жеке оюңуз боюнча жеке эле ушул апаларга эле кызыкпы же жаштардын дагы кандайдыр бир кызыгып аткан бир демин байкадыңызбы? Рахмат. Бейиш энелердин таманында дейт. Биз энелерди сыйласак, коомубуз энелерди сыйласа, коомубуз алдыга өнүп өсөт.
Наул бул жактан алып караганда коомдук телерадио берүү корпорациясы өтө чоң иштерди кылып атасыңар. Силерге рахмат, жетекчилигиңерге, бардыгыңарга, коллективге, жалпы элдин атынан, жеке өзүмдүн атымдан рахмат айткым келет. Силерде сонун долбоолор кетип атат. Элдин духун, элдин рухун ойготкон бул азыр жеке өз айтып кеткендей биздеги коомубуздагы баягы ички резервде Кудайга шүгүр экономикалык жактан да, моралдык жактан да, материалдык жактан да жетиштүү. Бизди мына бул илим алып, билим алып өсүп чыккан энелерибиз булардын ичидеги скрытый баягы мүмкүнчүлүктөрүнө пайдаланып, элге алып чыгып, элден элге жеткирсек аябай жакшы болот. Энелер бул энелер тарбия, энелер мектеп, энелер жаш муунду тарбиялаган бул өзүнчө бир өзгөчө бир түрөктөр. Бул энелердин мүмкүнчүлүгүнө алып чыгып, булардын эне деген бешигинен баштап бизди кабырга чейин тарбиялаган бул өзгөчө бир феномен. Энелерди биз колдосок, жаман болсо зайыбы ал эркектин айыбы дейт. Биз бардыгы жалпы эл энелерди колдосок коомубуз өнүгөт. Сиз ушу маданият бөлүмүнүн башчысы экенсиз, анан ушу аймактарды өнүктүрүү жылында ушу апалардын дагы кошкон салымы аябагандай чоң, анан кандай иш чаралар даярдалып, ошолорго апалардын салымы канчалык деңгээлде болуп атат? Шайыр апалардын арасында конкурстар жарыялаганбыз. Бүгүнкү күндө биздин райондун аймагында 5'ten aşık şair apalarının toğı tüzülgün. Buna o şair apalarının arasından respublikal dengeldeki kastinge katışıp şöyle elekten ötüp bugün günde oşul bizden şair apalar respublikal dengeldeki sınakı katışkan durat. Elbette biz şair apalarsız bir de işare ötkörmedik. Buyrusu aldı da egemendirük mayramı durat. Bıgadağı bizden şair apalar katışat. Бардык топтор катышат деген ойдомун. Анан бүгүнкү катышып аткан шайыр апаларга ээгилик каалайм. Айтканыңыз келсин, биз дагы кошулабыз. Мырзамидин мырза, мына сиз дагы жеке ишкер экенсиз, Чоң Алай районунун тургуну экенсиз, апаларыбызды колдоп келиптирсиз. Анан апаларыбызга дагы өзүңүз биз жакшы сөзүңүздү камдап келсеңиз керек, апаларыбызга арнап, анан ушул долбоор боюнча дагы өзүңүздүн пикириңизди айта кетсеңиз. Булардын даярдангандарын көрүп, баягы кыйналып аткандарын көрүп, чын жүрөгүмдөн бул жакта өзүм дагы күйөм буларгачы. Анан аракеттерин көрүп ыраазы да болом. Ушундай апалар ушундай биздин кыргыз элине аз болсо да ушундай салымын кошуп атат. Ушунча бир өздөрүнүн өнөрүн тартуулап, элге кичине бир жакшы маанай тартуулап атышаттар деп өзүнчө ыраазымын да. Ошон үчүн бир эле бул шайыр апаларга мен эле жардам бербей, муну эжелер, даудакелер баардыгы дагы башка балдар бар жардам берип аткан. Ошолордун баарына да ыраазычылык билдирип кетем. Анан ошолорду ушул өнөрлөрүн тартып аткан шайыр апаларга дагы ушул жакшы ийгиликтерди каалайм да негизичи. Ушул ыраазычылык билдиребиз сизге дагы. Чындап эле жогоруда айтмакчы, адам баласынын эң биринчи тарбиячылары энелер болсо, адамзатынын келечеги баса турган жолу дагы мына ушул алтындай энелерибизден көз каранды экен. Энелерибиз бар болсун деген ару тилекте азыр назарыңыздарды ушул апаларыбыздын сахна аркасындагы жашоосу кандай болду экен деп сиздерге да кызык болуп жатса керек. Баарыбыз тең бирге көрөбүз да, андан кийин программабызды улантабыз. Кыргыз эли илгертен көчмөн, ооба, көчмөн калп болгондо ушундай көчүп барып конгон жерден ушундай камырын жууруп эле, анан казанга нан жаап эле балдарын багып, эли журтун багып, той тамашада деле ушундай. Казаннан эле деп коет. Жөнөкөй эле казаннан деп коет. Казанды минтип отту жагып, казанды кызытат. Кызытып туруп, анан минтип жылдырып-жылдырып туруп эле анан жаба беребиз. Ооба, могу ташмоо жетет. Бышырганда жок, мындай астына көмкөрөбүз. Көмкөрүп туруп чокко бышат. Бети чокко бышат. Эми монтип мен мындай эле бир чоңунан жабайын дегенмин да. Могуну бирөөнү элечи ушу чоң казанга. Ана тактай да. Бисмилла. Артын, артын сүт менен эметебиз. Кадимкидей эле, кадимкидей эле. Ооба, дрожго эле ачыттым. Азыр эми мурдагыдай ачытып иштетпей калдык. Камырдын составына көк сүт, анан май. Жок, отту, отту эле жагат, отту. Оттунуу жакса деле эметип кетет, күйүп кетет арты. Калбайт бул казанга жармашып калат да.
артычы, жармашып арты кадимкидей эле бышат. Мен бул чоңунан жапканым себеби, мына эми ушул мына элибизде токчулук болсун, нан кенен болсун. А быйыл күзүндө президентибиз, азыркы президентибиз Жээнбеков жолугушууга келгенде эл менен. Ошондо 60 литрлик казанга жапканын нандычы, чоңунан жаап, тосуп чыкканбыз дасынан. Анан айтканбыз ошондо, ошонун ушул мындай ырыстыңыз кеңнен болсун, эңиз ток болсун деп. А мына буйруса жакшы ошол. Айткандай эле Кудайга шүгүр эле болуп атат. Ошон үчүн анан ушул силерге дагы ушундай бир чоңунан жабайын деп атканын да. Колдоном, илгер колдонуп келгенбиз да. Камыр турушчу, анан эми азыр жаңы нерсе келе, ооба. Ошо жеңил нерсе кеметип атабыз. Эми бул канча ачыса деле тура берет экен. Камыр туруш менен ачытканда, өтө ачып кеткенде бети эметип келет да, бети түшүп кетет нандынчы. Ошон үчүн азыр эми дрож канча турса деле эчтеке болбойт экен. Анан муну кызаргандан кийин астыны кыргыч менен эле кырып-кырып туруп чыгарып алабыз. Ооба. Эмесе. Эми шайыр апаларга эч кандай ооба. Ооба. Бизде ошо шайыр апа топ менен баштан бирге болуп, бир айылда өсүп, бир жерлерге барсак чогуу барып жүргөнбүз да. Анан шайыр апа топ уюшулуп атат дегенмен катышыңыз дегенмен. Ой, катышайын мейли, үйдө отурганда эмне, баары эле катышып атпайбы. Жашыбыз деле жетип калды. Деп ошо шайыр апага кошулуп келет. Аябай, дем күч берди. Биз деле ошол даярданабыз, анан шайыр апа эметебиз дегенде үйдө жумуштарыбыздын баарын токтотобуз да. Неберелер деле отуруп тургулас эле биз даярданып келебиз деп жөнөп кетебиз. Жакшы. Алар ыраазы эле. А жок, алар ыраазы. Ошо жакшы болду, эми картайганыңарда кичине алаксып деп баары эле ошону тишет, колдошот баары эле. Монтуй анан. Ооба, бүттү, мынтип көмөрүп коебуз. Отту эми өйдөрөк тартып коюп, ошо таш эметип кетти да. Могу жерге монтуп темирди коюп койсо, казанын чети эмел болбойт да. Ооба. Бизде док дейт, буяктан не дейт? Ооба, суусундук, суусундук, май дээри болот, майы. Мына мәскен май дейт майына. Нак айрандан жасалган бул. Майын илгергилер бизде мына тамак ооруган балдар, жөтөлгөн балдарга дээри кылганбыз. Аны мындай кылып кушабыз. Ооба, күп дейт мына. Мына мындай кылып бишкек күп дейт. Ошондон кийин майын түшкөндөн кийин алабыз майыны. Тез эле пышат. 5 мүнөт азыр эле айран да бул. Майын алайын аны. Үстүндөгү майын алып, ушул дээрди, ушунусу дээри. Наркысын суусундук болуп ичилет наркысын. Мына нан бышы бүттү. Мынакей. Ооба, тез эле убакытта бүттү. Мына эми муну минтип кыргыч менен минтип алабыз. Мына. Мына сонун болот. Чоңураак ыймап келсеңер. Чара, чара. Казандын наны жакшы болот. Ооба, өтө даамдуу болот. Анан кийин азыр эми духовкага нан бышырабыз го. Духовканын наны суук да, ток да. А бул оттук моуну, арты. Арты моундай болуп бышты. Мына, мына, мына арты, арты мына. Мына арты бышты. Ооба. Мына. Бүттү. Мына эми келем, мына бышкандан нан ооз тийгиле. Апалар ооз тийбейби биринчи? Силердин ишиңерге ийгилик, ар дайым ушундай чоң нандай ырыскыңар чоң болсун, эли журтубуз аман болсун, нан кенен болсун, нан болбосо жашоо болбойт. Ошо нан бар ушинтип жүрөбүз. Ошон үчүн ушу силерге арнадым ушундан да ошо. Ушу ырыскыңар ушу чоң нандай чоң болсун. Дайым ушинтип эле тынчылыкта, аманчылыкта, элдин кызматында жүрө бергиле. Рахмат ошо шайыр апалар долбоорун уюштурган баардык тобуңарга ыраазычылык билдиребиз. Ошо, мына ооз тий кызым. Сиз ооз тийбейсиз, папа? Ооз тий, ооз тий, ооз тий. Сымылда. Анан муну
Эми каймак менен сыйпап жейт да, жайлоодочу. Эми каймак тартабыз да. Каймак менен жесе сонун болбойт да. Сонун экен дамды. Ошо жаң келип атат, бирок ысык экен. Ысык. Апаларыбыздан, эжелерибизден биздин Чоңлай районундагы жаш кыздардан баштап карыган 90-го кирген кемпирлерге чейин билишет. Биз ушундай заказ алчубуз. Биз деле ушу жаш мезгилибизде инкубаторду иштеп, курак-курак кыздарга сеп жасаган. Анан баягы илгертен калган саймачылык кыргыз элинин бир кесиптик өнөрү да. Анан энени көрүп кыз өсөт дейт, эжени көрүп сиңди өсөт. Илгери ушундай саймаларды энелерибиз үйрөткөн бизге. Үйрөтүп, ушундай саймаларды сайып, иштеп келгенбиз. Илгери туз менен чийген. Тузга баягы күкүрттүн башына пактаны ороп туруп, анан мынтип чийгенибизде булганбаганда ал катып калат. Анан ошентип чийгенбиз. Биздин убактыбызды келиндерибиз билип калды, балдарыбыз түшүнүп калды. Ии, бул апам деген эл кылган кылып атат. Бара берсин, эми карыганда көңүлөсүн. Үйдөгү ишти, үйдөгү ишти деп карабыз биз. Биз мурдагы энелер тетипбиз да, азыркыдан сөөгүз дедик. Ал тургуча биз туруп чайды кайнатып коебуз. Анан чайын кичишинди кыл, мен жумушума барайын деп бара беребиз. Келгенде келебиз. Ушинтип Шайыр апалар эми ден соолукта болсун дайып, бар бололу. Эми бул эми программа болбогондо биз деле үйдө отурат белек. Жакшы болду бул программа. Баарына жакшы болду. Термет ардып буну. Мурдаттан эле ушул пышык болот, жерге салсаң жылуу, ден соолукка дагы пайдалуу. Мол жастыктар азыр мына 200-дөн жастыктар баягы. Биздин ооба, бизде ушундай жүк, ар бир көрпөнүн ортосунда ушундан жастык жасап, азыр эми ушуларды жасап атабыз жана эле. Сиздер эми болуп турган айтыңдар да, боюнча кыргыз болуп турган ошол көрпөндөштү. Ооба, бул тар эмеге боз үйдүн кереге таңы ушудан болот, уук тизгичи, кереге чалгычы, кыскасы көп нерселер. Анан эме жел боо бар эле ушу тардан эмеден согулат да. Бизде көп нерсеге колдонулат. Биздики деген немелери да жакшы экен да, жүндүн боегу дагычы. Боекту кайрдан алабыз, базардан эле. Боекту базардан алабыз, анан ошол боекту дагы өзүн эмесине карата, ыгына карата бирине бирине туура кошуп, туура жасап, туура боюш керек да. Бунучу эмечи, мисалы үчүн бир 5 метрлик бир боз үй эле деп коелучу, бир боз үйдүн үстүндө жабдуулоо үчүн канча көзүн жүмө кетет? Мисалы үчүн мисалында бир эмени тегирчин согуш үчүн 10 килограмм мондай эме керек да. Ал бул да гажарыдан согулат, ал 10 килограмм жип керек. Башчы болуш негизи кыйын, бирок менин апаларым абдан жакшы. Бир эле болсо сүйлөгөнүмдө мен только приказ берем, могу кыз баарына жеткирет, жардамчым. О бала экөө чуркап жүрүп көрүшөттөр. Биздин тоо абдан жакшы, ынтымак, ынтымактыктан баардык нерсе жаралат экен. Кайсы жерге десек барып калабыз. Топтун уюшулганга 2013 жылы уюшулганбыз. 2013 жылы уюшулуп биз андан кийин анча мынча чакырылган жерлерге барып жүргөнбүз. Андан кийин Шайыр апалар долбоору уюшулуптур дегенден, Шайыр апалар долбооруна акимчилигибизден уруксат алып
Андан кийин Шайрапалар тобуна келип калдык. Ушул топту уюштурган балдар кыздарга, кетерин жамаатына чоң рахмат демекмин. Бала кичинекейгесинде жасалма ыйлап, бирок чындап гүлөт дейт экен. Бирок адам баласы кийин чоңойгон сайын жасалма гүлүп, чындап ыйлап калат дейт экен. Ал эми апалардын программасын, ушул теледолборду көрсөңүздөр, сиздер чын жүрөк менен сүйүнүп, кайгы капаны ыйдын баарын унутасыздар. Апаларга болгон терең урматтоо сиздердин кол чабуулары менен коштолсун дейли дагы. Ой комузчу апалардын бийи менен тосоңуздар. Аялыйык, аял назик, көлдөй терең, аял улуу, аял сулуу эч нерсеге тең келбеген. Эркекке эр шаркак жөлөк болуп, куш сымал бөлөк үйгө барып конуп. Аялдар турмуш жолун сүйгөн жанбыз, мейрман балага эне эрге жарбыз. Аркалап мойнубузга өмүр жүгүн, дүйнөгө чоң иш менен келген жанбыз. Токтогулдун кербезиндеги кыл аркан. Бул кыл аркан кыргыздын эң бир жакшы буюму болуп келген. Бул кыргыз көчмөн калк болгондугуна байланыштуу кыргыздын боз үйүнө, кырчоосуну, үзүк боону ушу кыл аркан менен байлаган. Көчкөндө төөгө, топозго, жылкыга жүк жүктөгөнгө
бул кыларкан иштетилип келген. Мал жанды болгонуна байланыштуу төөнү, топозду, атты ушу кыларкан менен байлап келген. Бул кыларкан топоздун эчкинин жүнүнөн жасалат. Кыларкан менен бардык малды байлап бекит. Аркандап, атка аркан, атка чылбыр кылып ушинтип келген. Анан булун чыйырчыгын минтип тартып ушинтип спорттун аркан тартыш оюну пайда болгон. Бул жиптерди болсо биз кыз келиндерибизге өрдүрүп бешик болго комузга калпака мындай болорду жасап келишкен. Булардын түрлөрү тиштеп түймө, булбул чечме, жылан бор, анан мына бешик болорду ушундай кылып өрүп үйрөтүп келгенбиз. Мынаны долоно деп коет. Ушинтип биз кыздарыбызга, келиндерибизге чеберчиликти үйрөтүп, анан ата эненин салт санасы боюнча илгертен менин кайненемдин кайненесинен келген оймокту, жез оймокту мен бул кыздарга үйрөтүп, бүгүн кызыма тапшырып коеюн. Сен да балам, кыздарыңа, келиндериңе бардык кол өнөрчүлүктү үйрөтүп, чебер кылып, жез оймокту тапшыр. Апалар өз өнөрүн тартуулашты. Экинчи бөлүктүн соңуна келдик. Эксперттик курамдын ой пикирин, алардын көтөргөн белгилерин көрөлү. Айымкан апа, коломто. Кали апабыз коломто. Чачпак Гүлзат эже коломто жана эне сүтү. Жолдошбек ага, тамашалап атасызбы чын эле? Комуз, алты комуз келип туруп жана чамгаракка ууктун ордуна коюшту да алты. Мен ушул идеядан кыргыздын чамгарагын, анын комузу, кыргыз комуз менен аткарылган күүлөр, комузга чыгарылган ырлар түндүгүн көтөрөт. Түндүк кармап турат деп түшүндүм. Баракелди. Мен ушул идея үчүн бердим. Эң сонун. Анан эми жанагы аялзатын даңктоо, аны ар жак бер жагын айтып отурбайлы, ал даңктарган жок аялдар. Жез оймоктогу баш жагынан кичине кичине кылдырт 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 деп барып кыйшайып барып жыгылып калчу деп болуп келет эле. Мына аягында жанагы жез оймок тапшырган жагы, ошо саймаларды алып чыккан жагы оңдоп кетти. Ушундай эми коллективиңер деле 13-чү жылдан бери экен, кудай жалга 5 жыл чогуу иштеп аткан коллективиңер. Анан эми жана эки апа ошо бир эки куплеттен ырды жаттап алышка кудуретиңизде кандайча жетпей калды мен билбейм. Же болбосо бүгүн эле ошону жаздырып алдыңарбы? Мурдатан аткарып айтып жүргөн нерсе болсо унутпайт элеңиздер да. Мен ушундан көрдүм. Же шашылып жасалган, же чөнтөгө салып койгон менен унутуп калып Бишкекке келгенде тапкансыңар да. Ырдын түбү дагы алайда, сөздүн түбү дагы алайда, баатырдын түбү дагы алайда. Бирок эки жылдан бери алайлыктар начарап келесиңер. Чын чынына келгенде мен чын эле айтайынчы, жаман көрсөңөр көргүлө, мен силерди баарыбир жакшы көрөм. Эки жылдан бери начарап келесиңер да алай түркүрөтүп көтөрүп чыкпайсыңарбы? Нарындын эң түбүндө жаткан Акмус деген айылдан келди. Алар тим эле Кыргызстандан канча 400 километр алыста турат. Гүлчө Ошко 80 эле километр. Силер цивилизациянын түбүндөсүңөр. Бирок кээде ушундай начар иштеп коесуңар да. Анан эми дара уткургон болсо дагы борбор ошол эми. Аны актанбай эле коелук эми деги районубуздун борбору ошол. Анан абдан жакшы жактарыңар бар. Мен жаман деген жокмун, жаман деген жокмун, бирок мен айтышка акым бар. Мынакей кыларкандап келдиңер. Кыларкан деген сөздү кылын алып койсоңор болмок экен. Топоз мине көп алайда топоз бар. Башка жакта жок. Кара топоз жокпу силерде? Кыларкан жасаганга. Аттын жандуу
жалынан кошкондук кыларкан дейт. Ошону Манас наргымагы дүзүп кете алган эмес. Бул азыркы бүгүнкү бульдозордон да күчтүү болгон. А силер азыр койдун жүнүбү эми алыста мен көрбөймүн. Эми аппак топостун жүнүбү өрдүңөр. Жакшы жасадыңар ошол жерде. Бирок эмне себептен бул ушул арканды тартканда маанисин айтыш керек деп күчтүүлүгү. А силер азыр бул үзүлүп эле калат, ал бул тимеле мындай эле жолдо жүргөн атмат кулун пулун деле үзүп кетет болот. Ушун даңгазалап айтып койсоңор, бул кыларкандан кызылашыбыз керек да, баарынан дагы. Мүмкүн сиздердин күнөөңүздөр эмес чыгар, мүмкүн ушул уюштуруучу жетекчиликтин күнөөсү чыгар. Сиздер эми ушунча чакырым жолду басып келип, анан бүгүн телевиденияда сиздер үчүн канчалаган адамдар эмгектенип атат. Сиздерди мынакей сүрөп келген бала бакыра эл жот карап турат. Анан сиздерди эртеңки күнү телевизордон көрүп алышып, анан биз деле ушинтип чыга берсек болот экен дегендей ойго кетет да кийинки командалар. Сиздердин абдан мынакей айтып өтүшкөндөй жакшы шанстарыңыздар бар болчу. Абдан жакшы, ал чоң алайдай болуп дүркүрөп келе турган, чоң алайдын атчан жигиттериндей болуп келе турган шартыңыздар бар эле. Даярдыгыңыздар жок апалар, таарынбагыздар. Жетекчилик сиз менен иштеген эмес, көркөм жетекчилер иштеген эмес. Чачыранды, ырыңыздар жатталган эмес. Баш жагында бири бириңиздерди хордо укпай атасыздар, бириңиздер артка тартып атасыздар, бириңиздер астыга. Комуз өзүнчө, аккордеон өзүнчө. Биринчи ырдаган апа абдан жакшы ырдады. Ушул жакшы ырчыны коштоп бере алган жоксуздар. Демек даярдыгыңыздар аз болуп калган, таарынбайсыздар. Кудай бүрсө эми көлгө чейин жакшылап машыгасыздар деген оюм бар. Энелердин кеңеши деген рубрикабыз бар. Ал жакта алар энелердин элегинде унун түшүрүп кебегин алышат. Кезек сиздерде, Бөйбаш апа. Шайыр, демейде оозуң жабылбай сүйлөп атчу эле. Ботом көргөн билгениңди айтып сүйлөп отурсаң болот бизге. Ай, кой тургулачы, мен айтайын. Жанагы бийчи идеясы сонун экен. Бирок жана биз бала кезде бир аксак кемпир бапалак деп бийлечилик ойнопчу. Ошондогу кыймылга окшойт да, аксап. Кыймылы жаккан жок. Ошентип эле жорголоп билдесе болот. Жана аял жөнүндө айта албай койдубу же сүйдөнүп кеттиби? Аны эми жаттабай койшкондур. Эми мен бул аркан жөнүндө айткым келет. Жээн ээрип түр кылган, үйүн ичин гүл кылган ошо алайлыктарда. Эмне деген өнөр? Өнөр дегенди экөө көзсөк өн анан өр деп айтылат. Өнө турган киши ошо өзүнүн тамырын касып, төл сөздүн төркүнүн таап, салттын тамырынын күрөөсүн кармаш керек эле да. Эмне бир салтты бир шартылдатып, бир кызын узатып, же бир бешке баласын салып, шаңга бөлөнгөндүн ордуна эле кичинекей эле мынчалык болгон ырым жырымды айтып эле ушул биздин Курман Жандатка апабыздын ханышайдын төркүнү ушундай келер бекен. Кичине осолдук болуп калды окшойт. Эмки көрүнүштө бул кишилерден биз чоң нерсени күтөбүз, чоң ийгиликтер болсо деп ойлойбуз. Иштешер го, иштешет го, иштешер, иштешет, ойлонуп сүрдөнүп атышат. Ооба, эрди намыс коёнду камыш өлтүрөт дейт. Бүгүнкү намыска чоң алайлыктар келсе керек. Апалардын ак тилектери кабыл болсун дейли. Урматтуу теле көрүүчүлөр, терең ыраазычылык билдирүү менен кошумча студияда отурган Эрмек аттуу кесиптешиме сөз кезегин узатайын. Акбар мырза, терең ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу теле көрүүчүлөр, кошумча студиябыздагы маегибизди баштасак, 76 жашка чыгыптырсыз, Кыргызстан ак элечек апалар тобунун төрайымы экенсиз, анан буга чейин дагы ушундай таланттуу апаларыбызды көрүп келгенсиз, анан бул топтогу апалар дагы жогоруда өзүңүз айтып кеттиңиз, өзүмдүн окуучуларым деп. Анан бул топтон кандай бир өзгөчөлүктү күтсөк болот? Бул топтун асылдарын, баалуулуктарын, кандайдыр бир керемет сырларын айтып бересиз балким? Рахмат. Бул топтор Кудай кааласа менин саламатсыңар бүткүл эл журтум, шайыр апалар, менин окуучуларым ушунчалык болуп чыкканына мен аябай сүйүнүп атам. Рахмат. Биздин ушул Кыргызстанда шайыр апалар тобу абдан жакшы чыкты. Кийинки муундарга ушуларды дагы ушул калтырып кеткениңиз нускаларды сатсыңарды аябай элди кубандырат. Дагы өркүнүңөр өссүн, жакшылыктар боло берсин, ушундай жакшылыктарда жете берели болом. Тилеңиз орундалсын апа, сизге да жаратканыбыз узун өмүр берсин. Аймактарды өнүктүрүү жылында дагы кандай иш чараларга катышам деген пландарыңыз бар? Шайыр апалардан тышкары, шайыр апалардан тышкары максаттарым көп буюрса. Топ менен, топ менен жакшы ийгиликтерди багындырыңыз. Шайыр аталар долбоору чыкса кандай болот? Ошол жөнүндө да бир сенин сурооң боюнча айта турган болсом,
Мунун деле келечеги бар. Бул деле кайра эле келип туруп ошол элибизди бириктиргенге өтө чоң демилге берет. Мына азыр көрсөтүп атат долбооруңар. Бул менен эл бирикше бизде өнүгүү болот, бизде жетишкендиктер болот, бизде жеңиштер болот. Сөз түрдө ырасык билдиребиз. Сизге дагы кайрылганда жакшы жооп бердиңиз. Жентай мырза, сизге болсун кийинки суроо. Дагы кандай башка иш-чараларды аймактарга өнүктүрүү жылында пландаштырып атасыздар? Буга чейин ушул майда чыйда нерселерине жардам берип келгенбиз. Кудай кааласа дагы жардам берип колдой беребиз, алдыга түртө беребиз. Биз ар дайым сиздерди колдойбуз. Ийгилик каалайбыз сиздерге. Сиздерге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуздар, ушинтип апаларыбызды ар дайым колдоп жүрө бериңиздер. Чыгармачылык деген чыйыр жол экен, кадырман телекөрүүчүлөр. Мына ошол чыйыр жолго кадам таштап баарыбызды кубандырып аткан Алтындай апаларыбыз, мээрман талант апаларыбыз бар болсун деген ар тилекте программабызды улантабыз дагы. Азыр апалардан акыл кеп атайын сиздер үчүн, андан кийин программабызды улантабыз. Картайганда эми нервиң кетет экен, колу путум оор деп отура берсең отура берет экенсиң. Адам өзүн өзү көтөрүш керек. Өзүн өзү көтөрүш керек. Ооба, мен оорубаймын. Мен мына ойнойюн, ушуларга башчы болоюн. Мына келиндерим, мына келиним, жаңы небере келиним дагы бири. Ону жаңыдан эле алдык. Кудайга шүгүр. Небере кыздарым бар, кыздарым бардыгы. Кудайга шүгүр манаке. Мен мына ушу келиним менен чогуу жашаймын. Ошол келиниңиз канча жыл болду колуңузга келген? 32 жыл болду кудайга жана. 32 жылда кандай бир жашоодо кыйын, өйдө төмөн учурлар болдубу? Ошол учурдан кантип чыктыңыздар? Агар ушул убакка чейин ишенсеңер, сен мен деп бир сөзгө келе элекпиз. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Даим жакшылыгыңыздамы дегениңиз иманды? Мен келиним да имандуу, Кудайга шүгүр. Келиним да бирөөдүн баласы, муну да мен кызымдан жакын көрүшүм керек. Чындыкта кыздарымдан жакшы көрөмүн. Кудайга айланайын. Күйөт мага эне деп турат, эмне кылса сурап турат. Ошол келинимди эми небере келин алдык. Небере келинди өзүң тарбияла десем, келиним эне сиз тарбиялаң деди. Ооба. Курак кураганды аябай жакшы көрөм. Курак курабасам ооруп калам. Иш кылбасам, иш кылып шуга отурсам нервим эс алат жакшы. Эй кызмат, үй хозяйкасы эле болгом муну өмүр бою эле. Ооба, балдарды чоңойтуп, балдарды карап эле. Чын ушунда чоң энем ушундай курап колдо куралган экен. Колдо курап ушундеп чоң энем курап ушундай бизге дагы ушундай үйрөткөн. Биз дагы ушундай курайбыз. Эми азыр мындай машина чыгып гана тез бүтүш үчүн болуп жатат. Бурун ушундай мындай колдо курап ушундай көшөгө мындай төшөктөрдү мындай жасашкан экен. Бул чоң энемди калган товарик деп коюп ушуну ушул күнгө чейин сактап келе жатабыз. Эми май сыйпап жатабыз сары май менен. Бул сары май чачты жумшатат. Негизи чачты айранга жууш. Илгери дайым айранга жууган. Бул чачты жумшатып, мына куйканы жумшатып, чачты өстүргөн. Агарткан эмес. Жок, жок, коркунуч жок эле эскиде. Коркунуч болбойт. Шакар айттым го, шакарды кайнатып, ошого кир жууган, ошого баш жууган. Онун дарылыгы күчтүү болгон. Ооба, ооба, денелерге бүдүр чыккан эмес. Баягы азыр аллергия, чесотка деген болгон эмес. Бул шорек чөп чыкканда, шорек чөп деди эле. Ооба, ошону бул чөптү күйгүзүп туруп, баягы майга кошуп кайнатат. Кайнатканда коюу.
азыр буга чыккан актым майын сыйпап жатат. Үй шартында бул чыккан актым майыны эмнеге тартабы? Мындай мисоровкадан тартып алганда, ооба, ошону мындай тундурмасы мына алып тешти, анан май калат. Ошонун майын сыйпашат. Азыр пайдалуу болгон өсүмү жакшы, анан чачтын түшүүсүнө кам көрүп турбайсыздарбы? Ооба. Эс албас 2 мүнөт басып демин, эзилген жыты менен наристенин. Эх чиркин нечен наарды татсам дагы эненин сүтү сыңар бал ичпедим. Чындыгында эненин сүтү менен атанын ак батасы менен деп келебиз. Ар убакта элибизде тынчтык болсун дейли дагы. Чоңалайдан келген апалардын 3-чү бөлүгүнө кезек беребиз. 3-чү бөлүк өзгөчө башталат мынакей. 3-чү айлампанын 3-чү чыгарылышында Адистен кеңеш деген дагы бир рубрикабыз, дагы бир номер кирген. Ал жакта Калия Тогузбаева апабыз апалар менен бирге чыгып, аларга дене көнүгүүлөрүн жаштыкты кандай сактап калыш керек, же болбосо ар убакта кыймылда болуш керек деп. Мисалы Чоңалайдан келген кээ бир апаларыбыздын азыр кан басымы кээ биринеки жогоруласа, кээ биринеки ылдыйлап, кээ бирлери сахнага чыкпай сахна көшөк аркасында отурган учурлар да болуп атат. Жалпы ошолор тууралуу айтып берип, жана ошондой эле жакшы бир дене көнүгүүлөрүн көрсөтүш үчүн силердин асыңыздарга Калия апабыз жетектеген бир номерди чакырабыз. Чоңалайдан келген шайыр апалар менен биргеликте. Булар дагы 3 күнүгү даярлап келишиптир. Ден соолукту чың болуп сергек өмүр сүрүү үчүн жана шайыр апалар андан да шайыр болуш үчүн эмне кылганын булар биринчи жасап келиптир. Канат тизебиз жакшы иштесин, биз дыйкан чарбада бутубуз жакшы бассын деп биринчи көнүгүүлөрүңөрдү көрсөтүп койсоңор. 1, 2, 1, 2, 1 карагылачы кандай тизелери жакшы иштеп атат. Рахмат чоң силерге. Биринчи көргөндө баары жакшы жасады эле, кан басымы жогорулаган үчүн көптөрүн чыгарган жокпуз. Экинчи көйнөгүңөрдү көрсөтүп берсеңер, жалаң кой багабыз, сабо сабайбыз, кана кандай сабайсыңар сабоону көрсөткүлөчү. Талпагала келбептир жүнү менен, болбосо аябай көрсөтөт эле. Чийит окуп, аркан эшип, колдоруңуз жакшы иштеш керек дейт. Колдор көнүгүүлөрүңөрдү көрсөтүп койсоңор. Жасап аткандарын карасаңар, абдан жакшы, э? Ийиндер абдан жакшы иштейт. Астыга, алдыга гана абдан жакшы. Ошону менен бирге сиздерди дагы бир башка көнүгүүлөрдү өзгөчө эми мына жанакы кан басым жогорулап, жүрөктөр кичине лакылдап кеткенде мен силерге бир кеңеш берер элем. Ушундай бутуңарды ининиңердин ининиңер менен барабар коюп туруп, анан мына ореки төш сөөгүңөрдү момунтип койгуласаңар, күнүнө бир 2-3 мүнөттөн ушу жүрөктөрүңөр абдан жакшы иштейт. Ушул көнүгүүнү эч качан унутпагыла, э? Ушул силерге бүгүн кулагыңарга сырга болсун. Рахмат. Ушуну менен биздин бөлүктү бүттүк. Сиздерге да рахмат.
Үшінші бөлікті жиынтықтадық, Чоңалайдан келген апаларын өнерін көрдік, бардық, дараметін байқадық. Қайымқан апа ваш болған экспертті құрам қандай белгі берет болды кен бірге көрелі. Ене сүті, ене сүті, ене сүті, ене сүті, жана дағы ене сүті. Браво, бара келді. Барды экспертті құрам ене сүті деген ең жоғарғы белгіні көтерді. Құдай бұйырса, Ысык-Көл жергесіне гала концертке барышы толық мүмкін ғой деген бір ой пайда болды. Айымқан апа, келіңіз, сөз кезегі сізде. Қырғыз еліне бір отчет беріп отырсыңдар, алайлықтар. Ұшыңар құт болсын, әрекет қылғыламындан кейін дағы жақсы нәрселерді күтеміз. Мен мысал үшін ешқашан алайдан көп нәрсе шығады деп той бойы жүре беремін де. Қашан көремін оны білмеймін. Бірақ Ысык-Көлге барғанда еме бізде көшмендер ойыны тапсырып шайыр апаларға біздің долборға эстафетадан өткеріп кетіп отырады. Ұшыға бір ойлонғыла бір сыймықтан алық. Үш көчмендердің үшіншісі кетет. Андан кейін келі көлді бүтін де ағаре чекменен орып қойған біз барауыз. Ұшыға даярдық жақшы болыш керек. Андай мұндай болып қалуатты, сөзіні қалып қаттыңар. Кейде бізді үйіні үсті қатып шығару айтып қойуаттық, мінтпесіңер, антпесіңер деп. Айма ал, ұшының бары сілерді жақшы болсын деп үшін айтылды. Алға тарынбай кеткілі, Есенаман жетіп алғыла, ортада жол татал, жақсылық менен барып, ел жұртқа бала бақырыңыздарға бізден эксперттік комиссиядан Айымқан әже бастаған бізден салам айтып арғыла. Мен ойлайым, алайлықтар намысты келіседі. Кейінгі келгендерде мен жарқырылдап, жүзіңер жарық осы жерден дүркіреген қол жаулар менен біз көлден тосып алалы. Сол жаққа келгішекті жақсылап даярланып келеді деп сенемін. Кейінгі сөзді мынакей енелерінің елегіне кезекте сыналы келіңіздер. Сонын апа. Ұшындай ұлы давандарды ашып келген, ұзақ жолды басып келген алайлықтарға бүгін бір құрсат болып отырамыз қыздар. Біз дағы қандай бір жүрек болып қалған сезімменен ұшын сахнаға шықтық елек. Жақсы сөз жарымырыс дейді, жақсы сөзді айтып, біз де қанатымызды гүйлеп елге көрінгенбіз. Мен де ойлаймын, алайлықтарда қанатын гүйлеп, бізбенен достасып, айылдасып, арттасып, жақсынақай сезімге келеміз деп. Көлге барғанда бір соның программаларды алып, көлдің арық шетінен бір шығып, бер шетінен бір шығып, бір қайыққа түсіп, алайлықтармен бір рахат қабаталық. Егіле қалайлық. Чап-чаптаған істеді алыстан бері қалай келді. Бұл апаларға қарағанда күйірмандар қатты дайырдан келіптір. Апалар қарағанда күйірмандар жақсы дайырдан тұр деп қалышты. Күйірмандар шығардан ілі келді де, апалар Чоңалайдан келісті. Жалпы күйірмандарға терең ырашылық білдіреміз. Құрметті эксперттік құрам бар болыңыздар.
Сиздер тандап берген, мыкты деген, бирден эки, үчкө чейинки номерлер, Кудай буюрса, кереметтүү Ысык Көл жергесин, апалардын гала концертине 2019 жылы барып, Ысык Көлдү бүтүндөй күнгө тескейин жаңырта, ырдашат деген изги тилегим бар. Эгерде Гүлзат Эжеке даяр болсо, сырдуу конвертти биздин колубузга узатып койсоңуз. Кол чабуулар менен. Рахмат чоң. Республикалык шайыр апалар телефестивалынын тандалган номерлери дейт. Ал ушул жерде урматтуу апалар, сиздердин эң мыкты делген номерлер тандалып ушул жерге салынды. Май айына жакын ачылып, эксперттер тарабынан жана ошондой эле уюштуруучулар тарабынан сиздерге кайсы номерлер өткөндөрү дайындалат. Шайыр апалар телефестивалынын 3-чү айлампасы болот дегенде алыска кат жаздырып, жакынга ат чаптырып, бүтүндөй Кыргызстандагы эң мыкты деген талант өнөрпоз апаларды топтогонго аракет кылганбыз. Анын ичинен 30га жакын топ 2-чи эмес 3-чү айлампада ат салышат. Алардын 3-чү чыгарылышына келген Чоң Алайдан келген Чоң Алай шайыр апаларына кол чабуулар. Дал ушул долбоордун талабына, жобосуна ылайык кийинки келе турчу эстафетада ким дал ушул сахнага чыгып ат салышат, өз өнөрүн тартуулайт бизге тастыктап бериш үчүн Сырга апабызды чакыралы. Чоң Алайдан келген апалардын көркөм жетекчиси биздин жашыруун конверттердин ичинен эстафета ким кийдет экенин өз колуңуз менен ачып окуп тапшырып коюңуз. Лотерея ойногондой эле болот апабыз, келиңиз. Райондагы уюшулган жалаң ак элечек апалардан түзүлгөн энелер шаңы этно фольклордук тобуга кирди. Массага. Тогуз жолдун тоомунда жайгашкан Кочкор районуна кийин кийсек өтөт экен. Эгерде ушул залда өкүлдөр болсо чакырабыз деги чекти. Мынакей апалар атын атаса куту сүйүнөт деп өздөрү келип калган экен. Апалар келиңиздер. Кочкордон келген апаларга бир кол чабуулар менен тосуп алып эстафетаны Сырга апа. Өзүңүз өткөндө эстафета алганда кийинки эстафетаны дагы тапшырып коюңуз. Ушуну сиздин колуңузга тапшырып койгонго уруксат этиңиз. Рахмат. Кочкордон келген апабызга экөөбүз сөз сунабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди ушул жерге куш келип сиздер деп айтмакчыбыз. Ушунча алыс аралыктан келип, жакшынакай өнөрлөрүңүздөрдү көрсөтүп аткан апаларга биз ийгилик каалайбыз. Сиздерди бизге берген ушул эстафетаңыздарды уят кылбай, абдан жакшы деңгээлде даярданып келгенге убадабызды беребиз. Эксперттер сиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Кочкордон алып келген белегибизди Чоң Алайлык шайыр апаларга тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кадырман күйөрмандар, убактыңыздарды коротуп келгендериңиздер үчүн биз сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Бул биздин жашообузду бир чоң суу сыяктуу элестетем. Ал сууда тирүү балыктар гана суунун агымына каршы сүзөт экен. Биз ошол суудагы тирүү балык бололу. Кыргыздын ким экенин, кайсыл жерден башталганын, кыргыздын кыргыз болгону, кайсыл жерден уланганын ошону көздөй багыт алабыз. Сиздер менен Республикалык шайыр апалар телефестивалы болду. 3-чү айлампанын 3-чү чыгарылышынын жыйынтыгына келдик. 4-чү чыгарылышта Кочкордон келе турган апаларды чын дилибиз менен күтөбүз. Кайрадан жолукканча эсен туруңуздар.